Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, курс валют көрөрмандары, саламатсыздарбы? Туугандар, бүгүн 3 ноябрь 2025 жыл, Бишкек шаары. Курс валюттарды көргөзүп беребиз. Каналды колдоп, баягыдай эле тырс тырс лайктардан басып көрүп туруңуздар. Кеттик анда эмесе, саат 10го карата. Туугандар, рубль боюнча жакшы экен бүгүн. Жетигенден баштасак, доллар 87 сом 40 тыйын, евро 101 сом, рубль 1,078, сум бул жерде 0,073. Бул обменкада доллар 87 сом 40 тыйын, евро 101 сом, рубль 1,079, 1,08 тыйын болоюн деп калыптыр, лира 1,90. Союз ЛТД доллар 87 сом 40 тыйын, евро 100.8, рубль 1,079. Мынакей, ушундай. Бай Түшүм банк доллар 87 сом 25 тыйын, евро 101 сом 1 тыйын, рубль 1,07 жарым тыйын, тенге 0,15 тыйын. Мынакей, бүгүн дүйшөмбү күнгү ушул эки обменканы көрүп алыңыздар. Мураста доллар 87 сом 40 тыйын, евро 101 сом, рубль 1,07 жарым тыйын, тенге 0,164. Манистримде доллар 87 сом 40 тыйын, евро 101 сом, рубль 1,078, лира 2 сом, фунт 115 сом, юань 12 сом 30 тыйын. Ушу менен видеону жыйынтыктайбыз. Иш күнүңүздөр көңүлдүү улансын. Сиздер менен Данияр болду, Дон Кабар каналы. Өзгөрүүлөр болсо, сөзсүз түрдө көргөзүп бергенге аракет кылабыз. Андыктан каналга катталып, видеого лайк басып көрүңүздөр, башка бир туугандар дагы көрсүн.